Ош шаарында 2019 жылдын орто ченинен баштап коопсуз шаар долбоорунун ишке киргизүү демилгеси башталган. Андан бери 4 жыл өттү. Баары даяр деген менен азыркы чейин иш жүзүнө аша элек. Долбоордун алкагында Оштун көптөгөн көчөлөрүнө камералар коюлуп, бир топ жылдардан бери ишке кирбей кайра эскилиги жете баштады. Коопсуз шаар долбоору негизи 2020 жылы ишке киргизүү пландалган. Ар кандай себептерден улам иш кечеңдеп 2022 жылдын мартынан тарта киргизебиз деген акыркы убадалар берилген. Бирок мунун баары куру сөз бойдон калды. Шаардын 35 кесилишинин ар бирине жой кылмылынын эреже бузууларын аныктаган видео байкоо жүргүзүүчү камералар орнотулган. Деген менен коопсуз шаардын негизин түзүүчү Оштун жолдору талапка жооп бербейт. Жол белгилери башаламан жайгашып, сызык чийимдер да эскилиги жеткен асфальтка көпкө турбай өчүп кете берет. Андыктан коопсуз шаарды корууну кааласак, тегиз жолдорго жетүүбүз абзел, дейт шаар тургундары. Эмне дегенде мына акыркы убактарда жогору жерлери көп бузулуп, аябай эмне табигый кырсыктар көп болуп атат жолдо жүргөндө. Жолдо ошол коопсуз шаардын ишке кирүүсүн аябай түздөбүз. Элдин шаарты деле оор болуп атат, кичине ушундай нерселерди кичине элге жегиндетсе болот эле менин оюм ошол. Долбоорду кытайлык Шенжен Санвин Интеллигент Ко Элтд компаниясы ишке ашырмай болгон, бирок аткарылат ишке кирет деген менен убакыт өтүп азыркы өкмөт аны сотко берип, учурда соттук териштирүүлөр болуп жатканы маалым болду. Буга чейин эле аткарылып бүтчү иштер кечеңдеп, күн өткөн сайын айдоочулар тарабынан мыйзамсыздыктар, эреже бузуулардын саны өсүүдө. Биздеки маалыматтарыбыз боюнча өткөн жылы, сагыраак айтканда 2022 жылы март айында Ош шаарында коопсуз шаар долбоору ишке ашып иштей башташ керек болчу. Ал эми Ош шаардык ички иштер башкармалыгын бунун долбооруна дагы же болбосо кайсы бир ишке ашууда бир эч кандай бир пункттарына катышкан жок. Ош шаарынын ички жолдорунун 90% жамакчы жолдор экенин Ош шаардык жолдор башкармалыгы да моюндайт. Көп жылдардан бери эле мындай жолдор менен күн өтүп, жаңы долбоор, жаңы проекттер ойго да келе электей. Тешик жолдор жамалган менен бир жыл өтпөй бузулат. Быйылкы жыл Кудай кааласа, азыр Бакытбек Жеңишбекович да катуу тапшырма берди. Быйылкы жылы 31 августта Ош шаарында өткөн да ошого карата жолдордун дагы бир ошо ямочныйда да сапаттуу болгула деп катуу тапшырма берди, өзү да көзөмөлдөйт. Бул жагынан убакыты дагы таар койду өтө. Биз где-то 30-июнга бүтүрүшүбүз керек шаардын ямочныйын. Андан сырткарыда ишибиз быйыл көп. Ош шаарынын коопсуз шаар долбооруна ылайык даярдоо максатында жергиликтүү бюджеттен 25 миллион сом бөлүнүп берилген. Ал эми Ош шаардык жолдор башкармалыгы жөө адамдар өтүүчү тилкелерге жаңы асфальттарды төшөп, жол сызыктарын жаңылоого коротушкан. Деген менен бул аракеттердин майнабы али чыга элек. Өкмөт да, өкмөттү деңгээлде өтүп атат бул, бирок МВДнын контролунда да эми безопасный город непосредственно МВД менен связаны да. Бирок шаарга кандай тээштүү иштер болсо, иш чаралар болсо биз бир жыл сайын жасап аткан ишибиз да. Жол сызыктары, знактар, светофорлор баардыгын биз мына жыл башталып биз жасайбыз. Бизде талап жооп береби бизге ошол коопсуз шаарга? Эртең эми 100% мүшкүл чыкпайбы? Эми чыгат. Бишкекте дагы чыкты, например. Бишкекте дагы водителдер чыгып нааразы болуп, тобалаң кылып туура келбей деп чыгышты. Бирок жолдорубуз 100% жооп берет деп айтпайм. Негизинен өлкөдөгү ири шаарларда коопсуз шаар долбоорун ишке киргизүү мамлекеттик деңгээлде башталган. Учурда Борбор калаа Бишкектин көчөлөрүндө камералар ишке кирип, бир нече кылмыштардын бетин ачууга, жол эрежелерин бузгандардын санын азайтууга өөлгө болгон. Ош шаарында да бул процесс тездетилсе, айдоочулардын эреже бузууларына көчөлөрдөгү башламандыкты ооздуктоого себеп болмок. Бирок бул иш бүгүн да качан башталары бүдөмүк бойдон турган учуру. Эртөштүк Нурбек уулу, Асылайдын Турганбаев, Ош биримжи жаңылыктары.